Ассаламу алейкум, урматтуу Бизнес Медиа KG YouTube каналынын жана ошондой эле Facebook, Instagram баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Бүгүн күнгө жекшемби, 2026-жыл 19-апрель, кой базарына келдик. Болду, бир сыйра таанышып көрүп чыгалы. Козулуу койлоруңуз канча негизи? Могу канча баасы? 15. 15 000 сом. Козусу эркек, ургачы? Козусу азыр жакшы билбейт экен негизи. Сурап атышабы, канчага сурап атышат? Сураган жокпу? Башкалар кетти 18. Жашыраактары, кичине чоңураактары 18 000ден кетти, э? Ушундай эле. А, ушундай эле беле? Жакшыраактары 18 000 сомдон кетти дейт. Бул болсо калган экен. А наркы коюңузчу? 17 деп атат. Жаш. Бул канча тиш? Төрт тиштен өтүп калды. Мына могул ак кой төрт тиштен өтүп калды дейт. Козусун болсо көрдүңүздөр, мондай чоңоюп калган козу. Баасы 17 000 сом. Канчага келсе бересиз болсо эле? 16. 16га. Негизи канчага сурап атышат? Сурай элек азыр. Баа чыгара элек, э? Азырынча баа чыгара элек экен. Жети сегиз баш сатылып кетет. Дагы сатасызбы, барбы? Жок. Болду. Могу эчки улактар менен экөө тең канчадан э? Кайсы могу эчки эгиз улагы менен канча баасы? 15. 15 000, э? Базар сурап атабы, канчага сурашты? Жакшы сураган жок. Баа чыгара элек, э? А наркы эчкичи? Аркеч канча болот? Видеого тартып эгиз эле улактар, иә. 12 улагы менен, э? Канчага сурап атышат, баа чыгарыштыбы? Жаңы эле алып кел. Жаңы эле келиптир, баа чыга элек экен. Ушундай эчки улактары менен. Могул болсо бооз эчки экен. Мунун баасы канча, эке? 10 000. Жашычы? Жаш эле экен. Жашы төрт тиш экен, баасы 10 000 сом дейт. Мына, урматтуу туугандар, монда байланган козулар бар экен. Канча баш бул жерде? Алты баш. Баалары канчадан, алты баш козу? Общий би? Э. Общий 18,5дан берем деп атам. 18тен сурап келди. 18ден сурап келишти, берилген жок, э? Общий круговой 18ден келсе беребиз дейт. Бир канча ай байлагансың муну? Иә. Канча ай байлагансың? 3 айдай байланды. 3 айдай байланды, 3 айдай байланып мына ушул козулар. Баалары ушундай экен. Бул жаштары канча, байке, булардын? Төрт тиш. Бааларычы? Экөөнү тең, э? 23 000 сомдон келсе беребиз дейт. Негизи баа чыгарып сурап атышабы мындай? Канчага, канча? 45ке. 40, экөөнү бириктирип, э? Экөөнү бириктирип 45ке суралып жатыптыр, бирок берилбей эле. Урматтуу туугандар, могул серке экен. Мунун баасын канча деп атасыз? 18. 18 000 сом дейт. Ушундай болгон серке экен. Канчага сурап атышат негизи, баа чыгарыштыбы? 15ке сурады. 15ке сурады, берген жокпуз дейт. А могу эчкиңизчи? 12. Бул кусур окшойт, э? О, байланган сен. Байланган семиз экен. Мунун баасы канча, канча сурап атышат? 12ге. Сурай элек экен, баа чыгара элек экен. Жаштары канча бул экөөнүн? 4. Эчки төрт тиш, серкеңиз? Серке деле Кымбат го, кызыл экен. Бул деле ошо төрт тиштин айланасы окшойт. Урматтуу туугандар, монда байланган уяң жүндүү койлор бар экен. Мунун баалары канчадан, жигит? 26 000 сомдон дейт. Канча айдай байлагансың буларды? 3 айдай байланган, э? Мындай сурап атышабы, канчага чейин сурашты? Экөөнү теңби? 23 000 сомдон экөөнү тең сурашты, э? 23 000 сомдон экөөнү тең сурашты дейт. А могул малдык коюң канча? Мунун жаштары канча баасы? Төгөрөк койлорбу экөө тең? Экөө тең төгөрөк экен. А могулчу, муну канча деп атасың баасын? Бул 14 000 сомдук кой, 12 келсе беребиз дейт. Малдык ушундай болгон. Жашы канча мунун? Жаш мүмкүн эле төрт тиш. Мунуку деле төрт тиш экен, э? Могулардын төгөрөкпү же төрт тишпи? Төрт тиш. Бирөөсү төрт тиш, бирөөсү төгөрөк окшойт, э? А могунун канча деп атасың? Бул туй турган койбу же кысыр эле? Бул бооз кой экен, э? Сеники ассорти турбайбы койлоруң? Мунун баасын канча деп атасың, канча бересиң? 14. Бул да 12 келсе бересиңби? Бул болгону эле 14пү? Болгону эле 14 000 дейт. Мына ушундай болгон боз туучу кой. Эже, бул коюңузду канча деп атасыз? Козусу менен 19. Сурап атышабы негизи баачан? Жаңы эле келдиңизби? Жаңы эле келген экен. Козусу менен 19 000 сом. Канча келсе берейин деп атасыз негизи? 15 болсо, 15 000 сом болсо беребиз дейт ушуну. А наркы коюңуз да козусу менен окшойт, могу ортоңку дагы. Бул козусу эркекпи? Козу эркек. Бул коюңузду канча деп атасыз могуну козусу менен? Канча деп атасыз бул койду козусу менен? 18. 18 000 сом. Канча келсе бересиз? 16 болсо. 16 болсо беребиз дейт. А бул болсо байланган козу дедиңиз, э? Байланган козу, ургаачы, 19. Бул байланган козу экен, ургаачы, баасы 19 000 сом болчу, 18 000 сом экен. Урматтуу туугандар, багалан козулар чыгыптыр базардын алды атамандагы. Булар баалары канчадан, ыя, жигит, булар? 15тен 17ге. 15тен 17ге чейинби? Кайсы канал? Бизнес Медиа көрүп калып атасызбы? Ошол канал. Козулар канча? 15тен 15тен 17ге чейин. 17ге чейин, э? Кайсынысы 15, кайсынысы 17, бир сыйра. Моореки 17, эки моореки. Моореки 16, моореки 10, 15. Мына могул 15 экен, могул ортодогу кара болсо 17, могул экөө болсо Жок, бул 16, бул эки 17. Могул 16 экен, ортодогу болсо 17 экен экөө. Канча экен бул? Мына капталдагы биздин базардан быйылкы нерсени биринчи жолу көрүп жатам ушундай багалан козуларды. Могу бир эли турган козу. Мына могул экөө бир эли бар дейт. Бул бирок чын эле сонун козулар, энесин эмип жүргөн. 705. Азыр кимге керек боло турган болсо ушул козулар, ушул номерге байланышасыздар. Номериңиз? 705. 705. 74. 74. 69. 69. 11. 11. Талант. Талант деген байкебиз, ушуга кайрыласыздар, ким жаш шорпо ичип, багалан козунун этин жегиси келсе. Канча түшпай экен? Урматтуу туугандар, моундай болгон сонун кочкорлор бар экен. Бойлору канча чыгат, байке, булардын? Билбейм. Болжол түрдө 1,20 болуп береби? Ага, 1,20 чыкпайт го дейм, ошо чын 91ге жетпеши мүмкүн, 90дун айланасы болуп калышы мүмкүн экен. Бала могул кызылдан башкасы, могул ак линия бар болушу мүмкүн дейт. Бааларын канчадан деп атасыз булардын? 5. 45 000 сом баары тең, э? Байланган да, октябрдан бери. Октябрдан бери, кыскасы, байланган экен. Байлагандар жакшы түшүнөт, кунун жакшы эле жейт булар. Баасы 45 000 сомдон деп жатат. Мунун жаштары канча, байке? Төрт тиш баары тең эле, баары тең эле төрт тиш болуп калыптыр. Негизи болоору канча кылып бересиз? Ошол эле болот. Болоору эле 45, э? 45. Болоору 45 000 сомдон дейт. Урматтуу туугандар, дагы моундай, билбейм ушу баасын, мондай байланган, байланган дейм демекчи, багалан козулар дагы бар экен. Менимче, багалан козулардын бышкан мезгили экен. Жаман жери, ээси жок экен, ким экени белгисиз болуп атат. Жакшы, ээсин таптык. 16 000 сомдон сурап атабыз дейт ушул экөөнү. Ургаачы, эркек буларыңыз? Эркек. Эркек экен. 14 келсе берип салабыз дедиңиз, э? 14 келсе берип салабыз дейт. Мына биз тарапта, башка жакты билбейм, бирок биз тарапта баалан козулар ушинтип бышты. Урматтуу туугандар, монда байланган семиз ирик бар экен. Бул ирикти канча деп атасыз, ыя? Болчубу же соода болобу? Түшүп беребиз дейт. Негизи канча сурап атышат? Баа чыгарыштыбы? Сурай элек. Азырынча баа чыга элек экен. Бул канча, бир эки тиш окшойт, э? Төрт тиш, төрт тиш болуп калыптыр. А монусу козубу же койбу? Кой. Канча тиш кой бул? Бул болсо эки тиш экен, баасы 20 000 сом дейт. Ушундай болгон койду булар уже. Красивый эле көрүнөт да. Эки тиш сая турган токтун боруктары экен. Бааларын канчадан тутасыз булардын? 18тен деп атабыз. 18ден. Канча келсе бересиз болушу? 17,5бы? Ушунча эле түшүп каласызбы? Көрөбүз да, экөөнү бир алса, түң алса дагы сүйлөшөбүз. Эгер экөөнү бир алсаңыздар, анда соодалашуу жолу жакшы болот дейт, машалла. Так, баасы 18 000 сомдон. Ушундай болгон байланган козулар. Канча айдай кармаңыз буларды? Канча ай кармаңыз байлоодо? Төрт, үч, 3,5 ай, 4. 3,5 ай, 4 айга чукул байланган экен ушунун өзү. Бул кулагы менен эчкини канча деп атасың баасын? 10 000 деп атам. Экөөнү бириктирип туруп, э? Өтө жакшы, 10 000 сом. Эчки канча, бир канча тиш? Эки тиш. Эки тиш эчки. Улак эркек. Улагы эркек экен. Базар мындай баа чыгарып атабы, канча сурап атышат? Баабы? Баа сурап атышат 9000, 8000. 9000, 8000ге суралып атат, бирок берилген жери жок. А мобу кочкорбу, э? Ирикпи? Мунун баасын канча деп атасың? 24 000 сом. Канча келсе бересиң ушуну болчу? 23көбү? 23 000гө келсе беребиз дейт болушу. Мына, урматтуу туугандар, моундай болгон малдык койлор. Жаштары канча булардыкы? Төгөрөк, бул эки тиш. Могунсу болсо төгөрөк экен. Наркы эки тиш. А бааларычы канча? А, бооз кой экен, э? Бул бооз экен. Экөө теңби? Жок, бул кысыр. А, бул кысыр, бул болсо бооз экен. Эмелери канча адам, баалары? 18, 15. Наркы 18, 18, а бул болсо 15 000 деп жатыптыр. Машалла, жакшы. Кана, жигит, улактарың канча деп атасың, я? Үчөө теңби? 5-8 миңден ушундай болгон чакан улактар. Канчага келсе бересиң болчу эле? Мен өзүм эле 5,5. 5,5га келсе бересиң, э? Ургач, эркек бул улактарың? Үчөө тең ургач экен. А могул козучу канча? Же эч жок мунун? Урматтуу туугандар, могул козунун кичинекей чакан козу, баасы 7000 сом деп турат. Болушу 6,5 келсе беребиз дейт. Бул жерде ушундай маселе болуп жатат: улактар козуну жаңырткан болуп атабы же козу улактарды жаңыртып жатабы? Ушундай талаш маселе. Урматтуу туугандар, бүт жалаң серкелер экен моундай болгон. Булардын жаштары канча, эке? Төртөө тең, э? Төртөө тең төрт экен. Бааларычы? 15. Баалары 15 000 сомдон. Канчага сурап атышат, баа чыгарыштыбы? 13кө берди, берген жок. 13 000ге мына ушулар суралган экен, бирок берген жокпуз дейт. Мына, урматтуу туугандар, ассалам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Моунда болсо байланган ириктер бар экен. Мунун жаштары канча, байке? Төрт, экөө тең, э? Бааларычы? 30 000 сомдон. Канча айдай байлангансыз буларды? 3 ай байланган экен. Машалла, ушундай жакшы жакшы ириктер экен. Негизи баа чыгарып сурап атышабы? Берген жоксузбу, э? 27 000 сомго сурашты, берген жокпуз дейт ушундай болгон ириктерди. Мына, туугандар, кой жагы өткөндөгү базарларга салыштырмалуу бир аз азырактай сезилди. Аларман азыр кичине азыраак болуп атат. Баалары болсо бир аз кичине көтөрүлүп калгандай сезилип жатат. Бул менин жеке оюм. Өзүңүздөрдүн ой пикирлериңиздерди комментарийге жаза кетиңиздер. Баанын көтөрүлгөнү саткан адамдар үчүн жакшы, анткени эмгек акталат, алган адамдар үчүн анча эмес болуп калат. Жана ошондой эле сөзсүз түрдө каналга катталыңыздар жана дос тааныш туугандар менен бөлүшүп кетиңиздер.